Bunu korgan hiç kim yok. Mira kalaganday jasap atışat. Karagılja rayonundagı Kulunata Mamlekettik Jaratılış Korugунун аймагында тоо эчкеге мыйзамсыз аңчылык кылуу фактысы аныкталды. Тактап айтканда аталган коруктун каңгырама тилкесинде атылган 3 кийиктин башы жана алардын терилери табылган. 2 текечер, 1 эчкини атып, союп мынал жерге. Бул видеону болсо жергиликтүү тургундар тартып тиешелүү органдарга тапшырган. Аталган факт боюнча Набу Кыргызстан уюмунун түштүк бөлүмүнүн кызматкерлери райондун аңчы адистери менен биргеликте текшерүү жүргүзүп, фактыны аныктап көзөмөл органдарына өткөрүп беришкен. Мыйзамсыз аткан 2 учур кармалып, ал кызыл китепке киргендиги үчүн ошол атып, ошол таж жордуну мыйзамсыз алып келе жаткан жаранга 100 миңден 200 миң штраф салынды. Кызыл китепке кирген эчкемер деп коёт. Басери варан. Ошондагы мыйзамсыз өлтүргөндүгү кармагандыгы үчүн ал жерде да барып туруп, ал жаранды аныктап, ал жаранга дагы ошол 25 миң берки демеси менен кошулуп туруп 45 миң штраф салынды да аларгача. Аталган уюм экологияны сактоо, жаратылышты коргоо жана мыйзамсыз аңчылык менен күрөшүү максатында өлкөдө 10 жылдан ашык убакыттан бери иштеп келет. Ошондой эле уюмдун адистери экологиялык билим берүү менен да алектенишет. Анан жалпысынан бул биздин негизги долбоорубуз болуп, бул илбирсти коргоо долбоорубуз болуп саналат. Өзүңөр билгендей, биздин президент дагы илбирсти улуттук символ катары жарыялап указын чыгарган. Бул ишти ушул бизге да аябай шык берип, мындан ары да иштерди улантканга аракет кылып келатабыз. Кыргызстандын экосистемасын коргоо, анын ичинде ак илбирсти сактоо боюнча иш алып барган Набу Кыргызстан уюму Германия менен биргелешкен долбоор болуп саналат. Аталган өлкө менен кызматташуу жылдан жылга ар тараптуу өсүп жатат. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров менен Германиянын канцлери Шольцтун Астанадагы жолугушуусунда да кенен сөз болду. Бул жерде бир нече мындай комплекстүү документтерге кол коюлду. Ал негизги мисалы миграция боюнча сөз кылсак болот. Экономикалык алакалар сөз кылсак болот да. Эми негизи Герман мамлекети бул дүйнөдөгү экономикасы эң күчтүү мамлекеттердин бири. Ошондуктан мен ойлоймун, кыргыз мамлекети бул алакалардан, бул мамилелерден чындап кандайдыр экономикалык эле эмес, андан башка дагы чоң мындай пайда тапса болот. Белгилей кетсек, акыркы жылдары Германия Борбор Азия мамлекеттери менен кызматташууну жандандырды. Анын ичинен Кыргызстан менен соода экономикалык, экологиялык, өндүрүштүк, медицина жана айыл чарба багытында кызматташууга кызыктар. Самара Асанова, Бектур Калыбек уулу, ЛТР Ош шаары.